Кечирим суроо бул адамдын эң бийик даражага көтөрө турган сыпаттардын бири. Кичпейил адам кечирим сурайт. Өзү адашса дагы кичпейил адам кечирим сурайт. Акылдуу адам кечирим сурайт. Алдыга жылгысы келген адам кечирим сурайт. Өзгөргүсү келген адам кечирим сурайт. Ал эми баягы текебер өзгөргүсү келбеген салбий адам, пессимист ал кечирим балким суроону кечиктирет. Азыр кереги жок. Мезгили келгенде, убагы келгенде кечирим сурайм деп айтат. Же болбосо деги кечирим сурабайт алчы. Ал кечирим сураган эмне деп билет? Уят. Кечирим сүрөгөндө ал мен пас кетип калам, мен төмөн кетип калам, мен бийигиректе турайын деп ойлойт. Намыстан, кечирим суроодон намыстангандан, кечирим суроодон уялган адамдар бар. Бул адамдар текебер, элге дагы сүйкүмсүз. Кечирим сураган адам ар дайым сүйкүмдүү.